22 июнда Жоркенштин СДПК фракциясынын жыйынында таза коом долбоор талкууланып, эл өкүлдөрү тарабынан жакшы мүнөздөмөгө ээ болду. Адистердин айтымында долбоор заманбап компьютердик технологияларды коомдун түрдүү тармактарында пайдаланууга багытталган. Эң негизгиси таза коом паракорчулукту жана кызматтык абалдан кыянаттык менен пайдаланууну жетиштүү түрдө төмөндөтө алат. Анткени жаңы технологиялар аркылуу электрондук өкмөт түзүлөт. Ошентип мамлекеттик башкаруу система ачык айкын болот деп түшүндүрөт эл өкүлдөрү. Проект ишке ачса, сен үйүңдө отуруп интернет аркылуу мындайча айтканда справкаңды дагы аласың, убактың дагы кетпейт, акчаңды төлөсөң дагы кандай жерден келди белгилүү бир суммасы эме болот да, мындай үнөм болот да. Önem bulun. O şun için buğa bağır unutulur. Ben bekerin aytkan jokmun. Euro sayısının atayın komissarı şunda işler boyunca 100 milyardtan dolar önüm jönünde kep kılıp atat da. Bu mundan hiç aytkan da eldin çöntöğünde kala turgan akça jönünde mesele de. Misalı bizde jönököy adamdar. Uraçka barat эрте менен түшүп алып, маршруткага түшүп алып, ал жерде тыгылышып, очередке турат, улам бирөөнө очередке туруп кирет, анын баарына справка алыш үчүн канча убакыт кетет. Эгерде муну киргизсек, ал үйүндө отуруп эле ошо интернет аркылуу убактысынан бери белгилейт, ошо врачка канчада кирет деп төлөй турган ошо интернет аркылуу эле төлөп коет, баардык нерсе баягы ачык болуп калат. Долбоорду иштеп чыккандардын эсеби боюнча бул долбоор таза коом курууга төмөндөгүчө мүмкүнчүлүктөрдү түзө алат, коррупциянын алдын алат. Мыйзам бузуулар автоматтык түрдө жазылып турат. Жазадан качып кутула албайт. Адам фактору жок болот. Мыйзам бузууларга бөгөт коюлат. Укуктук аң сезимди калыптандыруу ишке ашат. Чечим кабыл алуунун натыйжалуу жолдору табылат. Электрондук кызмат көрсөтүүгө жетишилет. Отчеттуулук ачык айкындык өкүм сүрөт. Мамлекет менен элдин ортосуна байланыш жакшырат. Ачык коом курулат. Ачык айкын механизмдердин жоктугу, маалыматсыздык, технологиялардын жетишсиздиги, коомчулуктун ар түрдүүлүгү, шайлоо көзөмөлү, адам фактору коомдогу адилетсиздиктин, коррупциянын, кызмат абалдан кыянаттык пайдалануунун башкы себептердин бири. Бул болсо мамлекеттик башкаруу системасынын ал күчүн алып, алсыратып жаткан факторлор болуп саналат. Коомдогу дал ушундай терс көрүнүштөрдү жок кылуу максатында таза коом долбоору иштелип чыгып, ал интернеттин, мобилдик байланыштын, жаңы маалыматтык технологиялардын жардамы менен ишке ашат. Керектүү иш кагаздардын, ар кандай маалыматтарды, документтерди алуу, төлөмдөрдү төлөө, дээги күнүмдүк турмушка керектүү нерселердин бардыгын ыкчам бүтүрүүгө жол ачат. Адамдын жана майда чүйдө эки адам жолуккандагы ортодо бирөөсүнүн колунда бийлик болсо, ошо бийлигине таянып, тигинден 500 сом бурмага айтып алган нерсе, тиги адам чөнтө колунда калат. Мунун баары адамсыз болуп атпайбы, электроника аркылуу болуп атат. Мына ошол эле нерселерди киргизүү жөнүндө болуп атат да, мындайча айтканда, мындай өтө мен жөнөкөйлөштүрүп айтып атканда. Маселенин чечилиши биринчи кезекте каражатка көз каранды. Долбоор орто эсеп менен 400 миллион долларга эсептелип жатат. Долбоор инвесторлордун жардамы аркылуу, алардын өкмөт менен өнөктөштүгүнүн негизинде ишке ашууга тийиш. Таза коом долбоору ишке ашырууга мобилдик байланыш тармагы, телеком, оптика волокондук байланыш түйүнү, маалыматтык байланыш тармактары кеңири колдонулат. Таза коом 2017 жылга чейин бүтүндөй Кыргызстанды өз ичине камтууга тийиш. Ага чейин 2015-2016 жылдары таза Бишкек, таза Ош долбоору ишке ашырылат. Кытайда акыркы 15 жылда 10 миңден ашык адам коррупция үчүн атууга өкүм кылынды да. 100 миңден ашык адам 10 жылдан 20 жылга чейин түрмөгө кесилиптир. Бирок Кытайда коррупция токтоп калган жок да, дагы эле кармалса, дагы эле уланышат. Кеп бир эле жазалоодо эмес, кеп ошол коррупция болгон себептерди жоюуда да. Себептерди жоюуга багытталган азыр биздин көп идеялар, пландар бар. Проекттер бар, ошол эле таза коом проектиси жарандардын, катарда жарандардын мамлекеттик чиновниктер менен контактын кескин азайтканга алып барат да. Жаран справкаларда бир кандай бир керектүү документтерде эгерде чиновник менен контакт болбосо, демек коррупцияга негиз жок да. Мүмкүн болсо биз электрондук өкмөткө толук өтүшүбүз керек. СДПК партиясы колдоого алып көтөрүп чыккан таза коом долбоору таза коомго алып бара турган туура жол. Коррупциядан, бюрократиядан, кызмат абалынан кыянаттык пайдалануудан, жарандардын убарекерчилигинен арылтат. Ошондон улам СДПК фракциясы бул долбоорду колдоп, туруктуу өнүгүүнүн улуттук стратегиясына ылайык ишке ашырылып жаткан долбоорлордун катарына кошуу жагы сунушталган.
Кыргызстан эгемендүүлүктү алган жылдардан тартып медицина тармагы көзгө көрүнүп көрүнбөй отуруп, бедели белге түшүп кеткендиги жашыруун эмес. Элге көрсөтүлгөн медициналык кызматтын төмөндүгүнөн бейтаптар чет өлкөдөн дарыланууну туура көрүп, өлкөдөгү дарылоочу жайлар көңүл жылтарлык эмес абалда болду. Ал эми жарандарды тейлөө кызмат көрсөтүү дагы эч бир жаңыланган жок. Ооруканаларда, бейтапканаларда баягы эле кезек-кезектеп турган бейтаптар, дары-дармектердин жетишсиздиги бюрократия күч алды. Мына дал ушундай көрүнүштөрдү жок кылууга белсенген бирден бир саясий күч СДПК партиясы болду. Акыркы жылда өлкө аймагында жаңы ооруканалар, бейтапканалар ачылып жатат. Ошондой эле элге сапаттуу кызмат көрсөтүү үчүн таза коом долбоорун медициналык тармакка колдонуу мерчемделип жатат. Таза коом медицина тармагынын сапатын кандай жогорулатат деген суроо туулат. Мында бардык тейлөө, кызмат көрсөтүүлөр электрондук негизде болот. Жөнөкөй жаран үйдөн чыкпастан, бара болбой керектүү маселесин интернеттин жардамы менен чечип алууга мүмкүнчүлүк алат. Таза коом долбоору кыргызстандыктардын жашоо турмушуна ар тарабынан оң таасирин тийгизэрине күмөн жок. Коррупция төмөндөйт, ар кандай операцияларды жүргүзүү үчүн банкка же медициналык мекемелерге баруунун кажети жок. Бардыгы автоматташтырылат. Медицина кызматкерлери менен жарандардын байланышы жокко эсе болот. Бул коррупциянын алдын алууга мүмкүнчүлүк берет. Себеби коррупция деген нерсе эң биринчи мамлекеттик кызмат көрсөтүүдө мамлекет менен жарандын ортосундагы байланыштан пайда болот. Азыркы тапта Кыргызстанда 2700'ден ашуун дарыкана бар. Ал жерлерде дары-дармекке болгон баалар дарыкананын кожоюнун көңүлүнө жараша коюлуп келет. Ал эми ал дарылардын сапаты, колдонуу мөөнөтү, өндүрүлгөн жери тууралуу бирден маалымат алууга мүмкүн эмес. Таза коомдун жардамы менен дары-дармектердин бирдиктүү базасы түзүлүп, анда дары-дармектердин тизмеси иретке келтирилип, чыныгы баасы, сапаты деги бардык керектүү маалыматтар жүктөлөт. Ал маалыматтар менен каалаган жаран өлкөнүн каалаган бурчунан таанышып алууга мүмкүнчүлүк алып, баа саясатына дагы көзөмөл жүргүзө алышат. Көптөгөн дарыканалар өтө көп. Ар биринде кандай дарылар сатылып атат, кандай баада, кандай сапатта, бул көптөгөн суроолорду түзүлдөт. Бул таза коом иш долбоору ишке киргизилгенде дары-дармектин бүткүл базасы түзүлөт. Бул база аркылуу ар бир дарыканада кайсы дары сатылып атат, өндүрүлгөн өлкө кандай баада, бардыгы ушул электрондук база түзүлүп, ар бир жаран ушул өзүнүн үйүндө эле маалыматтарды жыйнаса болот. Учурда мамлекет тарабынан дарыканаларды текшерүү бир жылда бир гана жолу болот. Анын үстүнө текшерүүчү тарап дарыкана ээлерин текшерүү боло тургандыгы тууралуу 10 күн мурун эскертме берет. Бул болсо чыныгы жагдайды аныктоого мүмкүндүк бербейт. Биз СДПК фракциясы медициналык мекемелерди чечүүдө активдүү ишмердүүлүк алып барабыз. Чынында азыр дарыканаларда баалар чар жайып, каалаганы каалагандай бааны коюп алышат. Бирдиктүү база түзүлгөндөн кийин дарыканадагы баалар ачык айкын болот. Базада так баасы көрсөтүлөт. Электрондук бирдиктүү базада аткезчилик менен келген дары-дармектер болбойт. Себеби алар базага киргизилбейт. Ошондуктан аткезчилик менен алынып келинген дарылардын катары суюлат. Эгерде аны эч ким албаса, аны өлкөгө ким алып келмек эле? Аптекага деле контрабандный лекарствалар деле менимче сатылат. Анткени базарда деле сатылып атат. Знаю, что очень много продуктов, продукции аптечные на рынке продают, на Волжском. А там как она, лицензированная, не лицензированная, это очень сложно сказать. Кээ бир жерде арзаныраак, кээ бир жерде кымбатыраак. Эми аны государство контроль кылып атканын ким билет? Аны биз билбейбиз лично. Анан экинчиден айтып атпайм, эми частный аптекалар болгондон кийин булар өзүлөрү билет. Кайдан продукция алат, кайдан аны государство контролирует деп атат, аны деле биз билбейбиз. Эми таза коом долбоору иш жүзүнө ашуу күндөр аз калды. Ал бардык тармактарды өзүнө кеңири камтып, анын аткарылышын СДПК партиясы өз көзөмөлүнө алмакчы.